Баткен облысында көчмө урна аркылуу добуш берүү жүрүүдө. Бүгүн 10-апрелде Баткен облысында ден соолугуна байланыштуу шайлоо участкасына бара албай турган 883 жаран көчмө урна аркылуу добуш берүүдө. Бул чектелген жарандар буга чейин көчмө урна аркылуу добуш берүү үчүн шайлоо участкасына арыз менен кайрылган. Облыстагы бардык шайлоо участкалары Кыргыз Республикасынын жергиликтүү кеңештеринин депутаттарын шайлоо жана референдум өткөрүүгө даяр. Баткен облысында жалпысынан референдумга карата 218 шайлоо участкалары, ал эми жергиликтүү кеңештердин депутаттарын шайлоого 201 шайлоо участкалары даярдалды. Бүгүнкү күнгө карата жалпы облус боюнча референдумга катышуучу шайлоочулардын саны 300 500, ал эми жергиликтүү кеңештердин депутаттарын шайлоосуна 279 875 шайлоочу добуш берүүчүлөрдүн тизмесин түзөт. Эпидемиялык кырдаалга байланыштуу шайлоо участкаларында санитардык нормаларды сактоо үчүн коргонуучу жана дезинфекциялоочу каражаттар менен камсыздалды. Шайлоо күндөрү коомдук коопсуздукту камсыздоого 882 ички иштер органдарынын кызматкерлери тартылды. Анын ичинен 436 кызматкер шайлоо участкаларынын коопсуздугун камсыздайт.